Урматтуу мекендештер, ардактуу согуштун жана оруктун ардагерлери, сиздерди 9-май, Улуу Жеңиш майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Кадырлуу ардагерлер, кан майданда канжыгага баш байлап, мекендин, эл журттун тынчтыгы үчүн өз жаныңыздарды аябай, өлкөгө тынчтык орнотуп, бизге бейпил турмуш алып келдиңиздер. Андыктан ар бирибиз сиздердин кайталангыс эрдигиңиздерди жогору баалап, ыраазычылык билдирүү менен таазим кылабыз. Сиздер ден соолугуңуздарды, өмүрүңүздөрдү аябай, бизге тынчтык өкүм сүргөн эркин мамлекетти белек кылдыңыздар. Өлкөбүздө эч качан согуш болбой, элибиз ынтымак, байгерчиликте турмуш кечиришсин. Урматтуу ардагерлер, сиздерге бекем ден соолук, узак өмүр жана бактылуу карылыктын доорун сүрүү насип этсин. Ал эми биз үчүн жасаган эмгегиңиздер, көрсөткөн эрдигиңиздер тарыхта калып, кийинки муунга дагы өрнөк болоору талашсыз. Дагы бир жолу Жеңиш майрамыңыздар менен!